Альянс Алтын фондунун мекемеси сыйланат. Урматтуу Шуңкар Оя айыл өкмөтүнүн тургундары, сиздерди чын жүрөктөн бүгүнкү Сагынбек ата атындагы ат майданынын ачылышы менен куттуктайм. Эми, аксакалдар, мындай ат майданы биздин областта айылда эмес, айыл өкмөттөр арасында жок. Тиги Таластагы центральный стадиондон кийинки эле чоң ат майданы болсо, моундай условиясы менен керек болсо, көрүп атабыз, түнкүсүн да ойносо болот экен. Кечинде караңгы кирип калганда баягы жарыктандырып да коюптурсуздар. Эми бул, конечно, айыл өкмөтүңүздөрдүн, депутаттарыңыздардын мээнети, элиңиздердин ынтымагы. Мен бул көк бөрү оюну азыркы күндө биздин кыргыз элинин, кыргыздын улуттук салт санаасын, үрп адатын бир салттык оюн болуп саналат. Анын үстүндө азыр кыргыз элиндеги эң негизги улуттук оюндардын бири десем жаңылбайм. Ушул жерден биздин жанагы мыкты деген Таластын балдарындай болуп Майрамбек, Өмүрбек, Нуржан дегендей балдар, мыкты балдар чыгып, Кыргызстанга, башка мамлекеттерге мыктылар чыксын. Дайыма ушул жерде көк бөрү болуп турсун, эч бир ат чалынбасын, балдар жаракат албасын. Кудай буюрса, жакшылыктын жакшы ат майданы болуп берсин. Сиздерге дагы бир жолу өзүмдүн атыман, Альянс Алтын фондунун атынан чын жүрөктөн куттуктап кетем.